Чындык сезими бар жер табият менен, аалам асман менен бүт адамзатка тиленип келгенбиз. Бүгүн борбор калаанын жеринде узун күндүн учурунда ак тилек батабызды жаамы адамзатка тилеп турабыз. Ала Тоо жеринде, койнунда жашап жаткан көчмөндүү кыргыз калкыбыз, касиет улай көчмөн болуп келген, көрөңгү дүйнөсү бай болгон, оозунда сөзү болгон, оолуялык касиети болгон, жан жаныбар дебей, табият дебей, баарына аяр мамиле кылган. О Жараткан, кайрылып турабыз. Бүгүн күн чыкканда улуу тилекти борбор калабыздан жаамы журтка жетсин деп, ак тилегик батабыз жакшылыктын келечек муунга жол ачылсын деп, оолуялар, бабалар жөлөсүн деп, Кудайым колдосун деп, коргонучу күч болсун деп, түбүнөн түптөлсүн деп, пайдубалы бекем болсун деп, аккан суудай таза болсун деп, ааламдай кенен болсун деп, кең пейилдүү кыргыз эли кең пейилине келсин деп, айланайын, азыркы учурда о кыргыз Ала Тоо жерине кут касиет баярлаган кези, кут дөөлөттү карманып калайлык. Айланайын, ызылдашпай ынтымакка келейлик, арыздашпай аруулукка келейлик, ачууланбай акка моюн сунайлык, бөлүнбөй биригейлик. О кыргыз байыртан бери биригип келген, биримдиктин туусун көтөрүп келген, бирдик күчкө айланып келген, ак жайылып батасын жайып келген. Бүгүнкү батабыз анда жаамы журтка, ааламга ак болсун дейли, касиет жерге кут болсун дейли, асман болуп, жарык болуп, нур болуп төгүлсүн дейли, илешкер жолу байлансын дейли. Ала Тоо жери, Манас атабыз, Манас атабыз, Айкөл атабыз мынакей Ала Тоо жерине баярлап калган. Бул жерден касиеттүү Ала Тоонун касиетин сактайлык, улуулук жолдун чыйырын сактайлык, нарктын каада салтын сактайлык, үрп адаттын ырымын сактайлык, келечектеги муундун жолун сактайлык. О айланайын Жараткан, анда бүгүн кайрылсак, жамгыр менен жер көгөрүп, бата менен эл көгөрөт. Ар бир сөз дилге салынып келсе, куюлуп касиет менен көрөңгүдөн айтылып келсе, тилге күрмөлүп, санаат болуп, сөз болуп куралып келсе, анда Жараткандын кулагында, назарында болсун. Биздин тилегибизди ата бабаларыбыз, о айланайын, уусткан сактар аталар, түмөн түгөл аталар, касиеттүү анда биздин Бакай атабыз, Жакып атабыз, Манас аталарыбыз, о кагылайындар, улуу касиеттүү эл элек, улуу журт элек. Анда эмесе бүгүн таң тосуу менен күндүн узак күнүндө ак тилек айтып атабыз. Укканыңар угуп калгыла, улуу жолдун чыйырын билип калгыла. Укканыңар угуп калгыла, аруу сезимге, айланайын, байланышып, арууланып калгыла. Укканың угуп калгыла, агарып акка жалгап калгыла. Бүгүн анда бөлүнбөгүлө, кыргызым, анда бүт адамзатка бирдей тилек кылайлык. Ала Тоо жеринде көп улут менен жашап атабыз, бирок биздин улуу жолубуз бар, улуу чыйырыбыз бар. Кыргыздын тилин сактайлык, айланайын, касиеттин анда жандантайлык, кадырыбызды сый кылып бийик кылайлык, ак калпагыбызды башыбыздан түшүрбөй, улуу жолдун чыйырын баштайлы. Ак сакалың нарттуу бол, ак байбичең барктуу бол, кыздарың абирдүү болсун. О улуу намыстуу бол, жигиттерим. Айланайын, анда быйыл мынакей ажообуз келди. Тартипти, калыстыкты, адилеттүүлүктү, чындыктын изинде турат. Ушу чындыктын изинен кайтпаса экен. Ажообузга анда ак тилек сурадык, ар кандай көз сөздөн аны сактасын. Ажообуз жаңы иш баштады. Бул иштин анда уландысы болсун. Дайыма кыргыз аксакалы, кыргыз байбичеси, эл журтту анда бүгүн тилеп турабыз. Мынакей, күн кече жамгыр төгүп нөшөрлөсө, бүгүн күн жайылып ачылып турат. Биздин сөздү, биздин тилекти Жараткан кабыл кылат, кабыл кылат, кабыл кылат. Анда кайыптар коштогула, колдоочулар сүрөгүлө, коргонуштап койгула, колдоочу болуп коргоп койгула. Жараткан өзүңөргө сыйынабыз, бир өзүңө сыйынып турабыз, бир өзүңө тилек менен тилмеч кылып, тилебат кылып буйруп турабыз. Алаканды ак жайып, ак бата кылып турабыз. Ак болсун ушу бата тилегибиз, ак болсун ушу бата тилегибиз. Элибизге, жерибизге кут калып, конушубуз жай болуп, өрөөнүбүз өзө берсин. Өзгөчө өлкөбүзгө касиет кылып, кут уюсун, кыдыр жылоолоп, кызыл уяласын, улукмандар дабаласын, умайы аластасын. Ак жайылган тилегибиз, тилегибиз, тилегибиз тилмеч болду, тилибизге бурулуп келди, күрмөлүп келди, күү болуп айланды. Анда ак тилек анда жамы журт элибизге, журтубузга, халайык калкыбызга, Ала Тоо жерине кут болсун да, дөөлөт болуп уюп калсын. Амин. Манас деп уран чакырып коелу эми.